Ободо Лондон, BBC, саламатсыздарбы. Эл аралык жана спорт жаңылыктары менен тааныштырып, Нияз Ашматов. Коронавирустун баштапкы очогу саналган Ухань шаарынан баяндайбыз. Бир жылда аймакта жашоо кандай өзгөрдү? Британияда миңдеген адамдар Pfizer вакцинасын алып жаткан чакта олуттуу аллергиясы барларга вакцина албагыла деп эскертүү берилүүдө. Карантин менен алып урушу. Биз сүрөт тартып психикалык саламаттыгы жакшырган Лондондогу жаш сүрөтчүнү жолуктурдук. Коронавирустун биринчи учурлары катталгандан бир жыл өткөндөн кийин пандемиянын алгачкы очогу болгон Ухань шаары кадимки калыбына келүүгө аракет кылып жатат. Бир нече айдан бери шаарда илдет жуккан учурлар катталган эмес. Ухань шаарынын жергиликтүү бийлиги кармаштагы жеңишин белгилеп жатат. Бирок Ухань кандайча өзгөрдү жана катардагы адамдардын жашоосу кандай? Ухань шаарында миллиондогон адамдар 76 күн бою катаал карантин шартында жашашты. Вирустун кесепетинен 4000ге жакын адам каза тапты. 6 айдан кийин Уханда карантин чаралары алынды. Шаардын жергиликтүү бийлиги COVID-19 пандемиясына каршы күрөшкө арналган көргөзмө ачты. Жергиликтүү тургун катары бул көргөзмөнү көрүшүм керек деп ойлойм. Биздин жергиликтүү коммунисттик партиянын бөлүмү бүгүн биздин иш сапарыбызды уюштурду. Көргөзмөнү көрүү үчүн Хэйлунцзян провинциясынан Ухань шаарына келдик. 3 айга созулган көргөзмө өкмөттүн алдыңкы катардагы жумушчулардын жана ыктыярчылардын аракеттерин чагылдырат. Ся Кюн пандемияга каршы күрөшкөн ыктыярчылардын бири. Ал алдыңкы катардагы жумушчуларга акысыз чач кыркып берип турган. Ху мырза, алгач чачыңызды жууп алалы, анан кыркам. Мен 30 жылдан бери чач тарач болуп иштейм. Кесиптештер менен биригип мед кызматкерлерге жана башка алдыңкы катарда иштеген кызматкерлерге чач кыркып кызмат кылдык. Карантин учурунда 2000ден ашуун адамдын чачын кырктым. Көптөгөн мед кызматкерлер баштын терисинен олуттуу инфекция алышты. Көрүп алып жүрөгүм ооруду. Бул кийимди колдорду Лейшенсан ооруканасынын мед кызматкерлери койгон. Алар чачтарын кырктыргандан кийин өз ысымдарын жазып кол коюшкан. Муну согуштун костюму деп атасаңыз болот. Мен үй бүлөм менен жашачумун. Аялым мындай иш кылганымды каалаган жок. Алмага бул акыркы жолу болсун. Эгер мындай кыла берсең, полиция чакырам деп так айтты. Андыктан мен ыктыярчылар үчүн курулган жатаканага көчүп кеттим. Ал эпидемия бүткөндөн кийин артка келсең болот деди. Мен так ошондой кылдым. Мен үйдөн чыгып, аялым эшикти жапканда көз жашымды токтото албай ыйладым. Бирок жаштар катары колумдан келген жардамымды беришим керек болчу. Сиянын ыктыярдуу иши анын бизнесине күтүүсүз жакшы таасирин тийгизди. Менин ыктыярдуу ишимден кийин ишибиз чындыгында бир топ жаксырды. Менин окуямдан улам адамдар бул жака келишет. Өткөн жылга салыштырмалуу 30%га көп киреши таптык. Бирок калыбына келүү бардык үчүн эле бирдей жакшы болгон жок. Биз бир нече ай бою карантинде болуп, май айында гана ачыла алдык. Адамдар мурда миңдеген долларды сарпташчу, алар азыр көп акча короткусу келбейт. Бизнес жок, үйгө баратам. Бүгүн болгону 7 доллар таптым. Пандемия башталгандан бери бир жылдын жүзү болду. Ухань кадимки калыбына келүүгө умтулууда. Пандемиядагы кыйынчылыктар көпкө унутулбайт. Бирок эл азырынча алдыга карай жылууга аракет кылууда. Британиядагы медициналык эксперттер олуттуу аллергиясы бар адамдарга Pfizer-BioNTech вакцинасы берилбеши керек деген айтты. Ага 2 мед кызматкерде вакцинага олуттуу реакция болгону себеп болгон. Экөө тең айыгып кетишти. Миңдеген башка адамдарда вакцинаны алууда эч кандай маселе жаралган эмес. Саламаттыкты сактоо жаатындагы кабарчыбыз Доминик Хьюз баяндайт. Бул жубайлар Англиянын түндүгүндө 50 жыл мурун жолугуп, ошондон бери колдору бекем кармашкан бойдон жашап келишти. Эми болсо Вик менен Пенни Графистер 40 жыл иштеген жерине кайтып келишти. Дал ушул жерде алар COVID-19га каршы вакцинасын алып жатышат. Улгайып калган болсок эле жашагыбыз келбей калат дегенди билдирбейт. Бирок албетте жаткырып же өлтүрүп деле койчу оору жүргөнү сарсанага баткырбай койгойт. Ошол үчүн эмделип коелу деп чечтик. Бирок вакцина программасы башталганы дары дармектерди көзөмөлдөгөн мекемелерде эскертүүлөрдү жасоодо. Британияда 2 медицина кызматкерине коронавируска каршы вакцина терс таасир берген.
экөөндө тең мурда олуттуу аллергиясы бар болгон. Эмдөөдөн өткөн айрым ден соолугу начар адамдарда бул вакцинанын терс таасири байкалып жатат. Аярлуу катмардагы адамдарга артыкчылык берилген. Бул тууралуу эксперттик кеңешти биз жакын арада таркатышыбыз керек. Учурда ошол эки кызматкердин абалы жакшы. Олуттуу аллергиясы бар адамдарга азырынча COVID-19га каршы вакцинаны албай тургула деген кеңеш берилди. Эксперттердин айтымында клиникалык сыноо учурунда жана ушул жумада вакцина алган миңдеген адамдарда дарынын терс таасири байкалышы өтө сейрек болушу керек эле. Түндүк Ирландиядагы карылар үйүнүн тургундары жана кызматкерлери эмдөөдөн өтүп жатышат. Жылдын аягына чейин Британия Pfizer BioNTech вакцинасынын дагы 4 миллион дозасын күтүп жатат. Жергиликтүү доктурлар эмдиги жумадан тартып вакцинаны өздөрү сая баштайт. Бирок өкмөттүн башкы укмуштуусу шалаакылыкка жол бербеш керек деп эскертүүдө. Биз бул вакцинанын жардамы менен туннелдин түбүндөгү жарыкты көрүп турабыз. Вакцина өнөктүгүн ишке ашырууга көп нерсе жазылышы керек. Айрылуу катмардагы адамдарды сак кармашыбыз зарыл. Болду, баары жакшы дегенге азыр эрте. Эгер анте турган болсо, анда вирус кайра күчөйт. Вакцина өлкөнүн алыскы элет жерлерине чейин жетти. Британия тарыхында эң ири эмдөө өнөктүгүн баштап жаткан жолдо тоскоолдуктар болбой койбойт. Мурда олуттуу аллергиясы бар адамдардын айрымдарында коронавируска каршы вакцинасынан улам терс таасир байкалды. Ушул жана башка орчундуу кабарларды уюлдук телефон аркылуу интернет сайтыбыздан окуңуз. Ал үчүн бизди bbc.com кыйгайсызык кыргыз деп издеңиз. BBC кыргыз кызматынын берүүсүн көрүп жатасыздар. Жаңылыктар менен тааныштырууну улантабыз. Кошмо Штаттарында бир күндө коронавирустан 3000ден ашуун адам кайтыш болду. Бул пандемия башталгандан бери бир күндө катталган эң жогорку көрсөткүч. Айрым штаттарда ооруканалар дээрлик толуп калган. Эгер зарыл болбосо сапарга чыкпагыла, топтошуп чогулбагыла деген эскертүүлөр аткарылбаса абал оорулуп кетэрин дарыгерлер айтууда. АКШнын тескөөчү органдары Facebook монополияга каршы мыйзамдарды бузду деп компанияга каршы сотко кайрылды. Анда компания конкуренттерин сатып алып, атаандаштыкка бут тосуп жатканы айтылат. Расмийлер соттон компанияны жоюп салууну сурап жатат. Facebook болсо бир жыл мурда келишимдерди тескөөчү органдар колдоп беришкенин айтып, аларды ревизиондук тарых деп аталган келишимге аралашканы үчүн айыптады. Бүгүн Брюссельде Британия менен Евро биримдиктин ортосундагы сүйлөшүүлөр уланат. Анткени кечээ Британиянын премьер-министри Борис Джонсон менен Евро биримдиктин жетекчиси Урсула фон дер Ляйен Brexit боюнча келишимге жетишкен эмес. Эки тарап тең, позицияларыбыз бири-бирибизден алыс болуп жатат деп билдиришкен. Талкууларды улантуу үчүн соңку чечимди кабыл алуунун мөөнөтү ушул жекшемби күнгө белгиленген. Талаштуу Тоолу Карабах аймагын көзөмөлдөө боюнча жаңжалда Арменияга каршы аскердик жеңишин белгилөө үчүн Азербайжан аскердик парад өткөрдү. Баш калаа Бакуда миңдеген аскерлер парадка катышты. Чыр-чатак учурунда Азербайжанды колдогон Түркия стратегиялык ролун көрсөтүү максатында Түркиянын президенти Режеп Тайип Эрдоган парадды көрүү үчүн президент Илхам Алиевдин жанына отурган. Илон Масктын SpaceX компаниясына таандык ракетанын прототиви кайра жерге конууга аракет кылып жатканда жарылып кетти. Бийиктиги 50 метр болгон Starship кемеси адамзатты жана жүктү айга жана Марска жеткирүү планынын алкагында сыноодон өтүп жаткан. Илон Маск ракетаны учуруудан компания керектүү бардык маалыматты алганын Twitterге билдирди. Дүйнө жүзүндөгү миллиондогон адамдарга COVID карантини көп таасир берди. BBC'нин биздин жашоо түрмөгүнүн алкагында адамдар кантип кыйынчылыктар менен алпырышып жатканына кабарчыбыз байкоо салган. Эшли Джон Батист жакшыраак жашоого болгон үмүтүн чагылдырууда. Коронавирус искусствону колдогон Ксавьер Леопольд менен жолоп келди. This piece is called George Floyd. Бул эмгегим Джордж Флойд деп аталат. Аны жай мезгилинде көптөгөн саясий, расалык жана коомдук толкундоолор болуп жатканда тарткам. Алгач март айынын аягында сүрөт тартуучу каражаттарды алып, апрелдеги карантин учурунда сүрөт тартууну баштагам. So all of what we see here. Бул сүрөттөрдүн баарын коронавирус карантини учурунда тарта баштадыңызбы?
Yes. Ова. Савер Леопольд Лондондун түштүгүндө жашайт. Биринчи жолу карантин жарыяланган учурда сүрөт тартуу Савердин психикалык саламаттыгына жардам берген. Сүрөт тартканда мээ эмес алат. Үйдө ыңгайлуу жайгашып, өз алдынча отуруп жасаган терапиянын түрдүү жолдорун издеп жатам. Менде депрессия, тынчсыздануу жана стресс сыяктуу психикалык маселелер болуп жатты. Анткени досуман айрылган болчумун. Саверде 2010 жылы досу аты өлтүрүлгөндөн кийин психикалык маселелер жаралып келген. Бул жолу жерде кандын кургап калганын көргөм. Ошол окуя дале көз алдымдан кетпейт. Сүрөт тартуу Рионун өлүмүн унутууга жардам бердиби? Ооба, жардам берди. Бир нерсе менен алаксып турсаң, ыйлап алууга, чаташкан ойлордон арылууга жардам берет. Ошол эле учурда көңүлүңүз жай алып калат. Сүрөт тартуу эң сонун нерсе деп ойлойм. Лондондун түштүгүнөн чыккан жаш каравалдардын жашоосун чагылдыруу менин милдетим. Literally going against the grain of the status quo of a young black man from South London. Анын сүрөттөрү коомчулуктун кызыгуусун арттырган. Жакында каарманыбыз Лондондун борборунда сүрөт көргөзмөсүн өткөрдү. Учурдагы окуучуларга сүрөт тартуу боюнча тренинг өткөрүп берүүнү суранып, мектептерден чакыруулар түшүүдө. You guys are fortunate enough to have силер бактылуусуңар. Анткени бала кезиңерден баштап өзүңөр каалаган нерселериңерди жасасаңар болот. Мен жакында эле, тагыраак айтканда апрель айында карантин башталганда сүрөт тартууну баштадым. Сүрөт тарта баштагандан бери психикалык саламаттыгым бир топ жакшырды. Башкача айтканда өзүмдү кайра жаралгандай сезем. Эми кезек спорт жаңылыктарында. Италиянын мурунку эл аралык футболчусу Паоло Росси 64 жаш курагында узакка созулган оорудан көз жумду. 1982 жылы Италия дүйнөлүк чемпионатты утуп алганда ал да жылдыздардын бири болгон. Ал оюнду жеңилип берүүгө аралашкан деген чууга байланыштуу футболдон 2 жылга четтетилип, дүйнөлүк кубокко катышпай кала жаздаган. Бирок футболчу чууга аралашпаганын айтат. Чемпиондор Лигасында расалык айыптоолорго байланыштуу токтотулган Пари Сен-Жермен менен Стамбулдун Башакшехир командаларынын оюну кечээ кайра уланды. УЕФА оюндун бардык расмилерин алмаштырууга макул болгондон кийин гана беттеш улантылган. Эки тараптын футболчулары жана жаңыдан дайындалган расмилер оюндун башында тизе бүгүп отурушту. Пари Сен-Жермен 5-1 эсебинде Стамбул Башакшехирди уткан. Манчестер Сити болсо 3-0 менен Олимпик Марсельди утса, Реал Мадрид 2-0 менен Боруссия Мюнхен Гладбах командасын утту. Европа Лигасында бүгүн бир нече европалык футбол клубтарынын беттештери өтөт. Анда Тоттенхэм Антверпенди кабыл алып, жеңишке жетсе тайпасында биринчи орунду камсыздай алат. Лестер да өз талаасында Аяксты утса, тайпасында алдыңкы сапка көтөрүлөт. Арсенал өз тайпасында буга чейин сап башына чыккан. Эми Авива стадионунда Дандул командасы менен ойнойт. Берүүбүздүн аягында египеттиктердин искусство жаратууда бир катар акылдуу ыкмаларды колдонушканы тууралуу көрсөтөбүз. Акылдуу ыкмалардын катарында калемдин учун жасалгалуу да кирет. 28 жаштагы Ибрагим Билал микроскоптун жардамында атайын аспаптарды колдонуп, кичинекей эстеликтерди жасаган. Билал Египеттин тарыхы уникалдуу экенин көрсөткүсү келет. Ал өз эмгектерин социалдык желеде сатат жана онлайн үйрөтүүчү сабактарды өткөрөт. Мындан сырткары ал жакында көргөзмөсүн уюштурууну пландап жатканын айтат. Бул жана башка жаңылыктар азыр интернет сайтыбыздын башкы бетинде турат. Дарегибиз bbc-kyrgyz.com сайтыбыздан жаңылыктарды окуп, радиобузду угасыз. Берүүнү алып барган Анаяс Ашматов, Эфир аркылуу жолугушканча саламатта калыңыздар.